биринчи сентябрда жогорку кеңештин кезектеги сессиясы ачылат биринчи сентябрда саат он нөл нөлдө жогорку кеңештин жыйындар залында жогорку кеңештин жетинчи чакырылышынын кезектеги сессиясынын ачылышы болот отузунчу июнда депутаттар жогорку кеңеш регламентин кабыл алып эки айлык эс алууга тарашкан болчу унаасын тротуарга токтоткон аял toйota үлгісіндегі үлгүсүндөгү унаанын авто автоунасын тротуарға тоқтатқан. видео роснефть май куюучу жайынын жанында тартылған. Спайлық менен тротуардан унаасын чыгарууну сұрандым. бирок менің велосипедімді алып қойды деп жазды видеоның авторы. вот она работает тут бухгалтером а, Он там далеке сайт гаишники сейчас я оброшусь то ли руководство то ли сотрудники я не знаю вот пожалуйста наглым образом стала на велодорожку плюс пешеход материться буду писать заявление ак алдындағы роза Гүлдерді сындырып кеткендер изделет белгисиз жарандар жогорку кенешті имаратынын жанындағы гүлзарларды тебелеп көп жылдық роза гүлдерінің бадалдарын сындырышқан. Бұл туралы бишкек мэриясынын басма сөз қызматынан билдиришти Малматқа қарағанда бұл розалар 2007 жылы отургузулган бишкек жашыл чарбанын кызматкерлери бүгін эртең мененки кароодо гүлдөр сындырылганын аныкташты белгисиз адамдар төрт бадалды сындырып гүлзарларды тебелеп кетишкен муниципиалдык ишкананын кызматкерлери акт түзүү үчүн мыйзам бузгандарды аныктоого аракет кылып жатышат укмк бишкектеги райондук милициянын бөлүм башчысын кармады бишкек шаардык ленин райондук ички иштер башкармалыгынын биринчи шаардык милиция бөлүмүнүн башчысы пара алып жаткан жеринен кармалды бул тууралуу укмкдан билдиришти опузалап пара талап кылуу боюнча кылмыштын негизинде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталган кылмыш ишинин алкагында ленин райондук ички иштер башкармалыгынын биринчи шаардык милиция бөлүмүнүн башчысы милициянын подполковниги пара алып жатқан жерінен кармалды анын аракеттеринде жарандардан түшкөн арыздарды кароодо коррупциялық схемаларды уюштуруп кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланган ал кармалып камакка алынган Оштоғы асфальт бетон заводының иши толугу менен токтотулду ош облусунун қарасу районындағы районундагы тейлі асфальт бетон заводының иши толугу менен токтотулду бул тууралуу жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин басма сөз кызматы билдирди белгилей кетсек 2022 жылы 23 августа. интернет айдыңында ош облусунун қарасу районында районунда асфальт бетон заводунан кара түтүн чыгып жатат деген маалымат чыккан маалыматтык кайрылуунун негизинде жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин мамлекеттик инспекторлору ыкчам иш алып баруу үчүн аталган ишканага барган текшерүүнүн жүрүшүндө курулуш тейлөө жоопкерчилиги чектелген компаниясынын контролду өлчөөчү жабдыктарын мыйзамсыз иштетүү учурунда асфальт бетон заводунун морунан жарым сааттай кара түтүн чыккандыгы белгилүү болду ошондой эле курулуш тейлөө жоопкерчилиги чектелген компаниясынын асфальт бетон заводун иштетүүгө эч кандай уруксат кагаздары жок экендиги аныкталган текшерүүнүн жыйынтыгында ишкананын жетекчилигине тийиштүү уруксат кагаздарын алууга чыккан түтүндү зыянсыздандыруучу зыпкамаларды орнотууга эскертме берилип заводдун ишмердүүлүгү толугу менен токтотулду орусияда жыйырма беш жаштагы кыргыз кызды унаа сүзүп кеткен жакындары элчиликтен жардам сурайт сереп медиа маалымат агенттигине гүлайым борбукеева аттуу жаран кайрылып бир тууган эжесинин жыйырма беш жаштагы кызы жаныш кызы альбинаны орусияда жөө өтмөктөн айдоочу сүзүп кетип учурда ооруканада эс учун жоготкон абалда жатканын айтты альбина жыйырма беш жашта турмушка чыга элек кышта орусияга иштөө үчүн кетишкен жыйырма экинчи августта жумуштан жыйырма отуз чамасында чыккан экен ошол жумуш жактан эле айдоочу сүзүп кетиптир жанында чогуу иштеген жаран болгон экөө тең ооруканага жеткирилген жанындагынын буту сыныптыр ал эми кызыбыз жыйырма экинчи августтан бери комада жатат кечээ жыйырма бешинчи августта абалы начарлап операция болду учурда булар подор шаарында ошол жерде бир эле госпитал бар экен ошонун сыныктар бөлүмүндө жатат сүзүп кеткен адам кырк жаштар чамасындагы орус улутундагы жаран мас абалында болчу экен жыйырма төртүнчү августта анын жактоочусу байланышка чыгыптыр биз чыгымдарды эле төлөп берсин дегенбиз альбинанын иш берүүчүсү ага жактоочу жалдап бериптир учурда анын абалы оор ал өзүнө келип көзүн ачкан соң операция болуп которулушу керек анткени подош шаарында операция кылчу шарты жок экен операция москвада жасалышы керек баасы эки миллиондон беш миллион рубльга чейин деп жатышат элчилик сурап койсо болот эле мен кайда кайрыларымды билбей жатам бул жактагылар элчилик аралашса иш тез бүтөт эле деп жатышат бизге юридикалык жардам керек болууда деди ал фейктер жөнүндө мыйзам жыйырма төрт kg сайтын эки айга жабууга аракет болду жыйырма төрт kg сайтын жабууга аракет болгонун аталган редакциядан билдиришти санариптик өнүктүрүү министрлигине караштуу байланыш тармагын жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы хостинг жана интернет провайдерлерге ошондой эле байланыш операторлоруна кат жолдогону белгилүү болду анда маданият министрлигинин чечими менен жыйырма төрт kg сайты же баракчасы эки айлык мөөнөткө жабылышы керектиги айтылат ал катта гүлшат асылбаева тарабынан демилгеленген такталбаган жалган маалымат жөнүндө мыйзамдын нормасына таянышкан ошондой эле катта кайсыл жаңылык үчүн мындай чечим чыгарылганы жана ким кайрылганы айтылган эмес жыйырма төрт kйg комментарий алуу үчүн байланышкан маданият министрлиги чечим кайра алынганын билдирген министрдин орун басары чыңгыз эсенкул уулу кол койгон кат буга чейин байланыш операторлоруна жөнөтүлгөн бирок айрым провайдерлер маалымат агенттигинин сайтын жаап салууга жетишкен мурдагы депутат рыскелди момбековдун диплому жокко чыгарылды Социалдық тармақтарда жогорку кенештен мұрдағы депутаты Рыскелді момбеков мамлекеттік қызматтарды, жогорку белемсес, ээлеп жүргені туралы мақала жарияланды. анда момбековдун жүсіп аласағын атындағы кунун юриспруденция бағыты бойынша жасалма диплом алып аны тұшкештер тышкы дипломатиялық академиясының ел аралық эл аралық байланыштар бағытына оқуға тапшырганы айтылған. Бұға байланыштуу дип академиянын окумуштуулар кеңеши мамлекеттик аттестациялык комиссиясынын эл аралык мамилелер боюнча адис квалификациясын ыйгаруу тууралуу чечимин жараксыз деп таап момбековтун дипломун жокко чыгарган маалыматты сереп медиа маалымат агенттигине укмк тастыктады ошто уурулукка айыпталган отуз үч жаштагы киши тергөө абагында көз жумду ош шаарындагы тергөө абагында уурулукка айыпталып отурган отуз үч жаштагы киши каза болду бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын маалымат кызматы билдирди көз жумган адам убактылуу кармоочу жайдан тергөө абагына жыйырма экинчи августта которулган ошол учурда ал жүрөгү ооруп жатканын айткан жаза аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиргендей анын буттарында көгала тактар болгон ал тергөө абагынын медициналык бөлүмүнө жеткирилип биринчи жардам көрсөтүлгөн бирок жыйырма төртүнчү августта саат он алты отуздар чамасында эс учун жоготкондуктан жанындагылар дарыгер чакыртышкан тез жардам кызматы келип анын каза болгонун аныктаган маркумдун сөөгү экспертизадан өткөрүлүп туугандарына берилди деп жазылат маалыматта аталган факт боюнча иш козголуп иликтөө иштери жүрүп жатканы кошумчаланды москва шарында жашыруын иштеген миграциялық борбор табылды Россияның москва шарында жашыруын иш жүргізіп келген миграциялық борбор табылды жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттарындагы маалыматтар боюнча шектүүлөр чет өлкөлүк үч миңдей адамга москвага мыйзамсыз кирүүгө көмөктөшкөн россиянын ички иштер министрлигинин өкүлү ирина волк жашыруун жай борбордук авто бекетте иштеп келгенин билдирген жасалма миграциялык карта айдоочулук күбөлүк патент жана башка документтер терминалдын техникалык бөлмөсүндө даярдалып турган ошондой эле аларда россиянын мамлекеттик органдарына тиешелүү мөөрлөрдү жасап алып пайдаланып тұрушқан, ештен фигуранттары қама қалынды. Ереже бұзу менен Расияға барған он мигрант мигрант административдик жоопкерчиликке тартылған айтылды аламүдүндөгү су сактагычка балық уулоо үшін кеткен 51 жаштағы жарандың жансыз денесі табылды бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти жыйырма төртүнчү август күнү чүй облусуна караштуу аламүдүн районунун ала арча суу сактагычына бир миң тогуз жүз жетимиш биринчи жылы туулган эркек киши балык уулоого чыгып кайтып барган эмес ошол эле күнү жеринде издөө иштери жүргүзүлүп жарандын кийимдери суунун жээгинен табылган бүгүн жыйырма алтынчы августта издөө иштерин улантууга алты куткаруучу саат сегиз элүүдө тартылган